Эгер сиз чет жакта иштеп жүрсөңүз, Америка, Мексика, кайсыл жак болбосун, Кыргызстандан чет жакта иштеп жүрсөңүз, туугандар, сиздер үчүн өтө жакшы условия чыгып атат бизде. Бишкекте эле эмес, Кыргызстан боюнча эмес, бул Центральный Азия боюнча жаңы проект бизде азыр салынып жатат. Бул проект, туугандар, шаардын ичиндеги шаарча. Сиздер көрүп жүрсөңүздөр керек, ушул башка мамлекеттерде баардык нерсе бир эле шаарчанын ичинде, кичинекей шаардын ичиндеги шаарчанын ичинде: школу, садиги, торговый центр, баардык күнүмдүк жумушка керектүү нерселердин баардыгы бар жер да. Ошондой проект бизде дагы чыгып атат, туугандар, Royal Central Park деген. Азыр иштер катуу жүрүп жатат. Бул баштапкы төлөмү 10% болуп, бул сиздер үчүн өтө жакшы маалымат да, туугандар. Бул жерден сиз азыр алып коюп и сиздин перевод кылганда азыр кыйын болуп атпайбы. Мисалы, 4 айда бир төлөйсүз да, ошонусу менен жакшы, туугандар. Сиздерде мындай убакыт болот которгонго акчаны. И сиздер ошол жактан иштеп келгенде уже 29-жылы сиздер азыр алган квартираларыңыздар даяр болуп калат да, туугандар. Эгер сиз акчаңызды жакшы жерге инвестиция кылам десеңиз, анда могу Royal Central Parkты бир карап көрүңүздөр, туугандар. Бизге чалыңыздар, мен дагы толук маалыматтарды берем. Азыр мына иш аябай катуу жүрүп жатат. Мен сиздерге сүрөттөрүн да прикреплять этип коем. Андыктан бизге чалып бериңиздер, туугандар. Биз сиздерге күнү түнү жооп бергенге даярбыз деп айтыш керек.